Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, көрүүчүлөр! Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, достор! Кезектеги автоунаа Kia Optima. Мага ушул Kia менен Optimаны чыгарышың менен айтып кой деди эле, достор, туугандар, акелер, инилер, туура түшүнүңүздөр. Camry менен Optimаны сурап аттыңыздар. Мен туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Күнүгө мага 100, 150, 200 адам жазып атат, ошон үчүн номериңиздерди таппай калдым. Анча мынча сохранить этип калган клиент Оптима, клиент сыргак, дагы бир нерсе деп сохранить этип алгам. Ошолорго бир сыйра сүрөттөрүн жөнөттүм. Жөнөтө албай калган болсом, кечирим сурайм алдын ала, достор. Мен себеби видео тартканда чалып коем дедим эле, номериңиздерди таппай калдым. Мен силерге кийинки автоунаа Kia Optima, 2019-жылкы, двухлитровый, автомат коробка. Бул машинени өзүбүздүн эле инибиз Алтын деген инибиз айдап жүрөт эле. Алтын ТВ, Ютубтан дагы көрсөңүздөр болот. Ушул бала өзү выкуптан чыгарып, учурда өзүнүн тааныштарынын атына коюп айдап жүрөт, достор. Алгач мен силерге бир сыйра машина боюнча обзор кылайын дагы, анан баасыны, документ жагыны сиздер менен чогуу сурайбыз. Бул машиненин историясын ошо Алтын ТВга өтсөңүздөр, көрсөңүздөр болот, кантип айдап жүргөн. Бир канча видеоң бар ал жакта, Ютубта? Жок, машина үч төрт ушул машина тууралуу видеолору бар экен. Мына, ийгилик каалап коюңуздар. Мына, мен сиздерге алгач комплектация боюнча. Оп, бисмилла, сага чалып атат бирөө. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркал. Так, бул жагы уже түшүнүктүү. Оп, бисмилла рахмани рахим, муздап дагы калдым. Так, комплектация боюнча, достор, передний подогрев сиденья бар, подогрев руль, драйв, бизче айтканда, спорт режимибиз. Так, мультируль, лепесток бар. Пробеги 207 717. Так, бул жагында, так, корректор фар бар. Могу неменики максимальныйда турат, азайтып баягы яркостун. Анан антибукс бар, достор. Так, андан сырткары двухзонный климат контроль бар, өзүнүн штатный мафону. Так, дальше эмнеси бар? Парктрониктери жок, электропакет, задний электропакет. Чехолну көрдүңүздөр, кызыл строчкасы менен өтө жакшы жарашат экен. Мынакей, бар жогу орду ордунда, чехолдор жакшы. Так, мотор жагын мен сиздерге көрсөтпөй эле коеюн. Машинеде историясында ДТП барбы? ДТП жок. Таптазабы? Таза, прям таптаза. Бир кол айдалган. Бир кол. Бул эми Ютубта мындай өзү видео тартат, баягындай комментарий бергенден уялбайтчы. Бергел эми, бергел. Бар жогун көрсөтпөйсүзбү? Бар жогун көрсөтөйлүбү? Бар жогун көрсөт. Болду, шеф. Мынакей, моторду жууп койгонмун дейт. Мынакей, достор. Так, арт жагында бустери бар экен. Машиненин ичи аромат жыттанат, багажы дагы сонун экен. Канча жыл айдадың өзүң? Мен 2020-жылдын башынан, январдан баштап айдагам, ушул күнгө чейин өзүм айдап жүрөм. Бир кол айдалыптыр. Бир Да. кол айдагам. Так, мотор жагына, охо, мына сага таптаза. Пай, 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 таптаза машина. Крылосу чечилген эмес. Чечилген эмес, таза экен. Бул жагын тартыштын кажети жок, достор. Мына, двухлитровый мотору дагы жакшы экен, мындай ровно жүрүп турат. Байкадыңыздарбы, звугун байкадыңыздарчы. Так, мотордун защиткасы дагы бар экен, пластмассовый защитасы. Мына, көрдүңүздөрбү, ылдый жагында таптаза кылып жууп, тазалап коюптур. Жаап коелу. Так, өзүнөн комментарий алайлы, документ жагыны, анан машиненин баасыны бир сыйра өзү айтып койсун. Алтын, биринчи өзүң тааныштырып кой дагы, анан айта бер. Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз бир туугандар! Машинени сатып жатам, ценасы 1 600 000. 1 000 000. Ценасы 1 600 000. 1 600 000. Анан беркиндей малолитражкалар болсо. Ошону берип туруп, үстүнө кошуп берсеңиздер болот. Вариант бар экен, дос. Вариант бар. Документ жагы кандай? Документ жагы ошол бир кызга оформить эткем, өткөрүп алыш керек. Өткөрүп алыш керек же ошол кызда туруп турса болобу? Жок, өткөрүп алыш керек. Өткөрүп алыш керек, э? Эми бир айга чейин, бир 10-15 күн турса болот. Эгер өткөзүп алам десеңиздер, достор, менде тааныш бар, ИПси бар, таксопаркы бар. Болгону ошол таксопаркта иштейсиздер, ошонун атыга коебуз. Уверенный адам, Асан деген биздин бир тааныш браттар бар, ошонун атына сүйлөшүп берем, достор. Ал жагынан камсынабаңыздар. Эгерде машина таппай жүргөн, ой, ушундай ИПшник таппай жүргөн болсоңуздар, биздин WhatsApp номерге кайрылыңыздар. Мен ошол Асан деген браттын номерин берем, өзүм жакшылап дайындап айтып коем, кыйтың пыйтыңы жок ал кишинин. Ошондой. Так. Звонок кыла бересиздер телефон номерге, келип любой жерден көрүп, өзүңүздөр айтсаңыздар, скидка болот, конечно. Скидка болот, сүйлөшсө болот, албетте. Сүйлөшсө болот. Бартер жагында карап көрүңүздөр. Солярис малярис болбойт? Солярис болбойт, малолитражкалар. Фит Либо болобу? Фит, либо Гетц. Либо Фит, либо Гетц. Кошумча маалыматың барбы? Кошумча маалымат жок, келесиздер, көрө бересиздер машинени. Жакшы, ийгилик, жакшы сатып ал. Жакшы, сиздерге рахмат. Нуркейжиге ийгилик. Ютубта «Алтын ТВ» деп издейсиздер, машинанын эки үч видеосу бар дейт мына. Бирок машина таза экен мындай. Эми баягы бордюрда, эми таксиде бул. Бул эменики. А, же наклейкабы? Пленканыкы бул. Эми асты жагы все равно чийик экен да, укам. Ооба, бордюрда бул закон, ченемдүү көрүнүш десек болот. Бул ар бир машинеде бар, ар бир таксиде бар. Ценасын келишсек, наклейкасын кылып дагы берем да, мына ГОСТун эмесинчи. ГОСТун Нурбайга алып барып эле чаптатып аласың дагы эмне. Так, мынакей, достор, көрдүңүздөр. Жайкы дөңгөлөгү барбы? Бар. Жайкы дөңгөлөгү бар экен. А жаңы мага жок дедиң го анан. Жайкы дөңгөлөк бар, без диска да, ушул дискага кийгизет. Жок, мага жок дедиң го, мен Оптимага коюп берейин десем. Бар. Сен макул, сиздерге кошуп берет жайкы дөңгөлөгүнө. Мына кондиционатор жакшы иштейт экен. Кондиционатор жакшы иштейт деген себеби, машина техходдо турганда, көрдүңүздөрбү, суу бөлүнүп чыгыш керек. Мына, көрдүңүздөр, диффузору дагы капкара, таптаза машина. Баягы миң уккандан бир көргөн. Мен машиналерди тартып чыгара берем, машина алуучулар көрө бересиздер, сатуучулар мага кайрыла бересиздер. 24 саат биздин WhatsApp номер иштеп турат. WhatsAppка жазганда машинеңиздердин толук атыны, жылыны, документ жагыны, анан баасыны жазыңыздар. Анан айтып коеюн, кымбат машиналерди чыгара албайм, достор. Сиздер менен мен, Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар, достор. Ар экинчи, төртүнчү күн алармандар, сатармандар келе бересиздер. Мынакей, көрдүңүздөр, бүт бүгүн эле өзү 10дой машина келди. Баарыңыздарга ийгилик, бөөдө кырсыктан сак болуңуздар.